Москва районунун Беловодский айылында турак жай өрттөнүп 3 адам каза болду. Бул трассада өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда аянты 80 чарчы метр болгон үйдүн бир бөлмөсү күйгөн. Мунун кесепетинен 2 эркек киши, бир аял көз жумган. Өрт бүгүн 5-чи июлда эртең менен саат 6'da чыккан. Бир өрт өчүрүүчү бригадасы барып, саат 7'de тилсиз жону толук өчүргөн. Balıkçı Karakoluna yolunun 29-cu çakırımında Honda Odyssey jana Toyota Estima ölgüsünde konalar kağışıp 2 adam kaza oldu. Bul trasında özgüçü kırdaldar ministrligi bildirdi. Okuya geçe 4-cü yılda geçki saat 19.30'lar çamasında bulgun. Kırsıktın kesepetinden 69 yaştağı ayal menen 7 yaştağı bala köz jumgan. Alim 12 kişi arkanda jarakattardı alganı aytıldı. Alardın arasında 7 jaş bala. Jerinde özgüçü kırdaldar ministriginin 4 kutkaruuçusu tartılıp kaza olgun ayaldın sögün çıkarışkan. Ошондой эле жабыркагандарга медициналык жардамды көрсөтүшкөн. Балыкчы Бүкөнбаев Каракулуна жолунун 83-чү чакырымында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаа жолдон чыгып, оодарылып кетти. Бул трассада өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматта унаанын айдоочусу рулга ээ боло албай калганы айтылат. Кырсык 4-чү июл күнү саат 20:50 чамасында Тоң районунун Аксай айылынын аралап өтүүчү жолдо катталган. Мунун кесепетинен 5 эркек киши жана 1 аял жаракат алган. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 3 куткаруучусу тартылган. Жабыркагандарды тез жардам кызматы Тоң райондук ооруканасына алып кеткен. Россиянын Кыргызстандагы элчилигинин имаратынан бомба табылган жок. Бул туурасында Бишкек шаардык милициясы билдирди. Билдирүүгө ылайык, бүгүн саат 10:45'te 102 кызматына элчиликтин аймагына бомба коюлганы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине ыкчам тергөө тобу, сапер жана кинологдор барган. Жүргүзүлгөн издөө иштеринин натыйжасында кандайдыр бир жарылуучу зат табылган эмес. Аталган факты каттоого алынган. Милиция кененирээк маалыматты кийинчерээк толуктап берет. 1-чи май райондук соту мурдагы президент Алмазбек Атамбаев баштаган саясатчыларды октябрь окуясы боюнча актаган чечими жөнүндө мурдагы судья Клара Сооронкулованын пикирине жооп берди. Райондук соттун басмасөз кызматы тараткан билдирүүдө октябрь окуясы боюнча ишти караган судьялар өз алдынча чечим чыгарып, эч кимдин басымы болбогону жазылган. Маалыматта прокуратура айыпталуучуларды 12 жылга эркинен ажыратууну суранганы, 167 жабырлануучу суралганы айтылат. Сот ишинде соттук лингвистикалык саясий эксперт тизлардагы болгон. Ушул сыяктуу жүйөлөрдү келтирген 1-чи май райондук соту чечим прокуратуранын көрсөтмөсү менен кабыл алынды деген сындарды четке каккан. Райондук сот Клара Сооронкулованы чечим чыгарган судьяларды сыйлоого, мыйзамга каршы пикирлерди айткандан карманууга чакырат. İçki İşler Ministerliğinin aldığında bugün 5-ci yılda kız gelinlerge karata zombulukta toktotu talağı menen aksiya ötüp jatat. Okuk korgoçlar jana jarandık aktivistler katışkan aksiyada ministerdin atıstafkasında talap kılığıda. Bir neçe kündön beri Kırgızstan'da zorduktoğu kavulgan 13 yaştağı kızdın okuyası kızı talkulanuda. Kılım Şamı okuk korgo borbordun jetekçisi Gülşahir Abdurasulova aksiyanın maksatın bul okuyadağı ayıptuğlardı jazdağa tartuğa, mınday kılmıştardın aldın aluğa, koğumçuluktun köngülün buru hareket менен түшүндүрдү. Коомчулук мындай иштерге кайдыгер карабай жок дегенде сөзүбүз менен айтып, министрге прокуратурага суроолорубузду берип, сотко дагы көзүмөл салып турушубуз керек деген. Bugün 5-чи июлда Ош шаарынын тургуну Кымбат Матраимова маалымат жыйын куруп, анда өлкө башчы Садыр Жапаровко жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке кайрылып жашап жаткан үйүнөн билбеген абалда айрылып калгандыгын айтып кайрылуу жасады. Матраимованын айтымында ал үйүнүн башка бирөөгө өтүп кеткенин, паспорт алмаштырган учурда гана билгендигин айтууда. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич, УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич, башкы прокурор Золушевка кайрылуум, Золушевка массалык маалыматка кайрылуумдун себеби мен Матраимова Кымбат 2013 жылы үй сатып алганмын. Ош шаарында Мичурин 6 үйүн сатып алганмын. Алгач бул үйдүн ээси Аттокуров токтосун болгон экен. Ал киши Эркебаев Жамболот дегенге үйдү саткан. Мен деген Искендер кызы Мээримден сатып алганмын 37 000 долларга. Ошол үйдү сатып алган мезгилде үй арестте жок эле, госрегистрден бүт документ менен, законный документ менен алганмын. О 2017 жылы мен паспортту жоготуп коюп, базаны киргизейин десем, госрегистрге барып форма 4 алайын дегенимде эле
Мен базада жок болуп чыктым. Эмне себептен мындай болдум десем, сиздин үстүңүздө үйүңүз жок, деди, дешти. Өкмөткө эл жолдогон арыздаттануулардын 80% укук тартибин коргоо органдарынын ишине байланыштуу экендигин 4-июлда Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Нарын облусунда жергиликтүү тургундар менен жолугушуусунда айтты. Тергөө иштеринде соттук процесстерге даттанган адамдар арбын. Ошондуктан алдыдагы күндөрү башкы прокурор Курманкул Зулушев менен Ички иштер министри Улан Ниязбеков менен биргеликте аймактарды кыдырып жеринде элдин кайрылууларын угабыз, деди Жапаров. Өкмөт башчынын айтымында алгачкы жолугушуу Жалал Абад облусунун Токтогул районунда болот.